Нокен районунун 90 жылдыгын тойлоткусу келген облус жана район башчылары архивдик материалдарга көңүл бурган эмес. Марафон өткөрүүнү негиз кылып кыргыз үйлөрдү тигип, районго келген тың чыкмаларды өргүтүп сыйлоону да унутушкан жок. Бул көрүнүш жогорку кеңештин депутаттарына да жетти. Алар тез арада өкмөттүн облустагы ыйгарым укуктуу өкүлүнөн тарта жетекчилерди кызматтан алуу керектигин билдиришет. 83 жыл болгон районду 90 жылда өтүп жаткан үчүн аны өкмөттө тез арада чечим кабылаш керек. Бул мамлекеттик деңгээлде алдоо же болбосо даталарды аныктаганды билбеген, анын кол астында ошол эле архив бар. Аны укпагандан кийин аны жумуштан алыш керек да. Андай жетекчилерди биздин элибиздин баарын уят кылып атпайбы? Нокен боюнча 83 жыл деп атат, эмелер архивти данныйлары менен 83 жыл деп чырылдап күйүп айтып атканына карабай 90 жылын өткөзсө, муну эми ошол жердеги атка минерлер, ошонун аким, губернатор ушулар жооп бериш керек. Парламенттин башка депутаттары болсо 7 жыл шашып өткөргөн тойдун өзү такыр эле кереги жок болуучу деп эсептешет. Чын эле адистер айтып атат, кое турал да 7 жыл бар экен деп айтканда туура болбойт. Балким өткөрбөй эле коелу деп кошот. Марафондо чогултулган акчанын да кандай жол менен топтолгонун иликтеш керек. Антпесе мамлекеттик кызматкерлердин капчыгына каалаган учурда кол сала беришет. 3,5 миллион сом акча түшкөн марафондон. Биз ошо 3,5 миллион сомду ушу лагерге жумшайбыз деп. Кимден чогултту? Эгер мугалим врачтардан чогултулган болсо, айлыгынан бир күндүк деп тур. Тез эле аны жооп катарыш керек. Кошунам айтып атат эми бул сөздү. Садикте иштейт. Эми айткан алар чындап эле батын албайт. Коркуса деле керек. Бир күндөн айлыгыбызды жыйнаштырып алды садикте. Иштеген ошо бир деле мурун топтоп алышты. Эми ошонун кандай кереги бар деген ойду айтып атат. Той өткөрүүгө шашкан Жалал абаддын жетекчилерине интернет желесинде да жакшы комментарийлер жок. Той кылгыча садик менен мектеп куруп, суу чыгарып бербейсиңерби, маңкурттар? Депутаттар, чоңдор, тойлорго чектөөлөрдү киргизгилечи, а то биз той өткөрөбүз деп жүрүп кыйналып кеттик. Марафон өткөрүп, акчаларды капчыгына толтурду. Эми губернаторго барып бер. 2019 жылы депутат болом деген сөзү бар. Мугалимдердин да жеке чөнтөгүнө кол салышты. Бир күндүк акчабызды бердик. Эмне үчүн жалган айтышат? Эгер Нокенге 90 жыл толбосо, кайтарып берсин мугалимдердин 400 сомун. Ар бир мугалимден 400 сомдон алган. Кыргыздар эки жакта тентип кыйналып азап чегип жүрсө, атка минерлер той-той эле дешет ко. Коротулуп жаткан ашыкча чыгымдарды мында коюп, мамлекеттик тойлорду токтотуу зарылдыгы күч. Өлкөдөгү азыркы экономикалык абал маарекелерге даяр эмес. Момунча өзүтүк келе, момунча организацияда момунча жылкыла союп койгула дегенде анын баары эле билинбей эле чыгымды этиятташ керек да. Эске салсак 28 октябрь күнү Жалал абад облусуна караган Нокен районунун 90 жылдыгы майрамдалган. Бирок 7 каналдын териштирүүлөрүнүн негизинде районго 83 жыл болгонун архивдик материалдар тастыктады. Учурда прокуратура тарабынан териштирүү иштери башталганы белгилүү болду. Ну мы ставили в известность, это точно. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев. 7 канал.